Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар! Назарыңыздарда Kia Morning Urban үлгүсүндөгү унаа, 1 куб бензин, рестайлинг, 2020 жылы чыгарылган, 111 миң чакырым чуркаган, оригинал комплектация, базовый. Мындан бир жума 10 күн мурунда чыгарганбыз точно эле ушундай унааны, болгону күрөң цвет болчу, ал сатылды, ага да кызыккандар аябай көп болду. Бул точно эле ошондой унаа, болгону ушундай кремовый, мындай ачыгыраак түстө. Бирок замена бар, ушу капот замена болгон жана бир деталында краскасы бар, шпаклевка жок. Ошол, достор, кимге кызык болсо, бизге WhatsApp номерге кайрылсаңыздар, толук видео обзор, фото отчетун жөнөтүп беребиз. Ушул жагында мындай вмятинасы бар кичирээк, анан арткы сол крылосунда краска бар, освеженка, эч кандай шпаклевка жок. Анан майда чүйдө эми баягы царапиналар бар, буларын жанагы полировка менен кетирсе болот. Машинанын баасын айта кетейин дароо эле: 6300 доллар болот, доставка, растаможкасы менен. Анан сүйлөшүү жолдору да бар кичирээк, бирок мини гана торг, достор. Кыскача обзор кылып кетейин. Так, видеорегистраторлор бар, ушундай простой матерчатый салон, казандары да таза, электронасос, мынакей герметиктер полный заводской. Машинага ошо болгону ичинен бир жакшы химчистка да керек, себеп дегенде отургучтарында мындай тактар бар. Мындай, билбейм, мындай бир кимдер айдаган, ушундай бир майдын издери. Эми муну деле кетирсе болот, жакшы химчистка керек болгону. Ошого жараша, достор, баасы да арзаныраак, 6300, анан соодалашабыз. 2020-жылкы, 9-ай, полный электропакет. Бул баягы рестайлинг болгондуктан, аркасы да электропакет болот, простой комплектация болгону мененчи. Бисмилля. Басына келсек, рульде эч кандай, рулевой рейкада эч кандай люфт жок. Так, 111 581 чакырым чуркаган. Кондер, печка, коробка автомат, мотор, коробканын иштеши жакшы, видеорегистратор алдыңкы. Ошол, достор, электроскладывание зеркал дагы бар экен, тартыштары жакшы, мотордун иштеши жакшы, дөңгөлөктөрүн дагы могу алдыңкылары кичине слабыйраак экен, арткылары почти жаңыдай эле экен. Биздин каналга катталып кетиңиздер, достор, жакшы жакшы унааларды чыгарып турабыз, буюрса, арт артынан алынып алат, арзан баягы, жеткиликтүү баада таап берүүгө аракет кылабыз. Фаралары полный иштейт. Булар рестайлинг, туугандар, ошону эске алыш керек. Берки до рестайлдан айырмасы бар, аркалары башкача, алды башкача, электропакет дегендей. Кимге кызык болсо, кайрылыңыздар, достор, биз кызматтабыз.